Урматтуу окуучулар, математикадан онлайн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү видео сабагыбыз жетинчи класстар үчүн геометрия предметинен болот. Бүгүнкү сабактын темасы: айланага иштен сызылган бурчтар, экинчи сабак. Сабактын максаты: окуучулар айланага иштен сызылган бурч жана борбордук бурчтарды айырмалай алышат жана аларды кандай кылып өлчөөгө маселелер чыгарууну үйрөнүшөт. Окуучулар ой жүгүртүүгө, өз алдынча иштөөгө үйрөнүшөт. Окуучулар онлайн сабактарга катышууга жана тапшырмаларды үйдө отуруп онлайн аткарууга үйрөнүшөт. Өткөн сабакты кайталап алайлы. Борбордук бурч деп кандай бурчка айтабыз? Айланага иштен сызылган бурч деп кандай бурчка айтабыз? Жооптор болсо онлайн турунда кайтаргыла. Көрсөтүлгөн сүрөттөн иштен сызылган жана борбордук бурчтарды айткыла. Мисалы, төмөнкүлөрдү айтсак болот. Иштен сызылган бурчтарга бурч БАС, бурч БАД жана бурч БАЕ. Борбордук бурчтарга БОС, БОД жана СОД. Борбордук бурчтун градустук чени эмнеге барабар? Иштен сызылган бурчтун градустук чени эмнеге барабар? Жоопторуңуздарды салыштыргыла. Борбордук бурчтун градустук чени ага туура келүүчү жанын градустук ченине барабар. Айланага иштен сызылган бурчтун градустук чени ага туура келүүчү жанын градустук ченинин жарымына барабар. Суроо: айлананын диаметрине тирелген бурч кандай бурч болот? Бир эле жаага тирелген айлананын иштен сызылган бурчтары кандай бурчтар болот? Сүрөттө, биринчи сүрөттө МП диаметр, экинчи сүрөттө эки иштен сызылган бурчтун ар бири СД жаага тирелген. Жоопторду салыштыргыла. Айлананын диаметрине тирелген бурч тик бурч болот, себеби диаметрга тирелген борбордук бурч жайылган бурч болот. Экинчи суроого жооп: бир эле жаага тирелген айлананын иштен сызылган бурчтары барабар бурчтар болот. Үйгө тапшырманы текшерип алайлы. Төртүнчү маселе тапшырма катары берилген эле. Айлананын БС жаасы 38 градуска барабар. Ал айлананын А чекити аркылуу АБ жана АС кесүүчүлөрү жүргүзүлгөн. БАС иштен сызылган бурчунун чоңдугун тапкыла. Аткарган тапшырмаңдарды текшерип алгыла. Бул учурда БАС бурчу иштен сызылган бурч. Анын мааниси БС жаанын жарымына барабар. Жооп 19 градус. Жаңы окуу материалын үйрөнүү максатында 28- жана 29- теоремаларды үйрөнөбүз. 28- теорема: айлананын ичинде кесилишүүчү эки кесүүчүдөн түзүлгөн бурч анын жактары жана ал жактардын уландылары менен чектелген жаалардын суммасынын жарымы аркылуу өлчөнөт. Сүрөттөгү маселеге токтолойлу. Сүрөттөгү X бурчтун маанисин эсептөө үчүн 28- теоремадан пайдаланабыз. Бул учурда изделген X бурчу айлананын ичинде кесилишүүчү эки кесүүчүдөн түзүлгөн бурч. Анын чоңдугу 28- теорема ылайык анын жактары жана ал жактардын уландылары менен чектелген МБ жана АН жаалардын суммасынын жарымына барабар. X барабар 40 градус. 29- теореманы үйрөнүп алайлы. Айлананын сыртында кесилишүүчү эки кесүүчүдөн түзүлгөн бурч анын жактарынын арасында жаткан жаалардын айырмасынын жарымы аркылуу өлчөнөт. Бул учурда ЕАФ бурчу айлананын сыртында кесилишүүчү эки кесүүчүдөн түзүлгөн бурч. Ал бурчтун мааниси анын жактарынын арасында жаткан ЕФ жана БС жаалардын айырмасынын жарымына барабар. X барабар 130 градус кемитилген 42 градус бөлүнгөн 2 барабар 44 градуска. Эми маселелер иштөөгө өтөбүз. Биринчи маселе берилди. МСН иштен сызылган бурчу 40 градуска барабар. НС жаасын маанисин тапкыла. Бул учурда СОМ жайылган бурч. Чыгарылышы: МСН бурч 40 градуска барабар. Анда МОН борбордук бурч болсо, андан эки эсе чоң, башкача айтканда, 80 градуска. Бурч СОМ жайылган бурч 180 градус. НС жаасы барабар СМ жаасынан МН жаасынын кемитилгениге, ал барабар 100 градуска. Жообу 100 градус. Экинчи маселе берилди. МН жаасы 124 градус, НК жаасы 180 градус. МНК иштен сызылган бурчтун маанисин тапкыла. Чыгарылышы: МНК бурчту иштен сызылган бурч. Анда МК жаасы НК жаасынан НМ жаасын кемитилгениге барабар, бул болсо 56 градуска барабар. Анда МНК бурчу бул жаанын жарымына барабар, ал 28 градус болот. Өз алдынча үйдө иштөө үчүн төмөнкү маселелерди сунуштаймын. Сүрөттөгү белгисиз бурчтарды тапкыла. Үчүнчү маселе: МНК бурчунун маанисин табуу керек. МН жаасы 46 градус, НК жаасы 112 градус. Төртүнчү маселе: МК жаасы 143 градус, МЛ жаасы 77 градус болгон КМЛ иштен сызылган бурчтун маанисин тапкыла. АБ жана МН хордалар кесилишкен чекит К. АКН бурчу 75 градус, АН жаасы 45 градус. Анда НБ жаасынын градустук ченин тапкыла. Бул жерде МН — диаметр. Ошону менен сабагыбыз аягына чыкты. Онлайн сабакка катышканыңыздар үчүн чоң рахмат. Үйдө отуруп, берилген тапшырмаларды өз убагында аткарууга аракет кылгыла.